Ülkemizde uluttuk ekonomika turuktuğu tempinin önügü yoluna düştü. Akırkı 3 yıldağı ekonomikalı ösüş orta çesepminin değerlik 7 payızdı tüzdü. Çeteldik investorlardan katışuğusunda iri infra tüzümdük cana yelaralık dolborlar işge aşırılığıda. Anın içinde gesterdi kuru, joldordu salu cana başkalar var. Biz Kırgızstan'da cağımdu investisyalık klimatı, liberaldu tışkı soğuda sayasatı, açık cana işenimdü biznes çöyresi var, regionduk biznes oaziske aylantuğunu kalayız. Kırgızstan investor önüktöştör üçün ar daim açık ekenin dağı bir yolu basa belgilep keteyin. Bizdin canı ekonomikalık sayasatımız birinci gezekte 3 negizgi bağıtka, energetika, toğu genderine cana transporttık, transittik tarmaka dayanat. Ülkemizdün başkı jaratılış baylığı olgun energetikalık resurslardan tuğra payda görünü gözdeyiz. Kırgızstan'dın hidroenergetikalık zapasları boyunca bir kıyla önörcay potansiyalı var. Alar ekspertler tarafından bolcol menen 142 milyard kilowatt saat dep bağlanıp keled. Bul resurslar sözsüz türdö elge kızmat kılууга тийиш деп эсептейбиз. Мен мамлекет башчысы болуп келгенимде бул потенциалдын 10% гана пайдаланып жүргөнбүз. Бүгүнкү күндө 13% ашыгын иштетүүгө жетиштик. Бул багыттагы иштерди активдештирүү максатын көздөп жатабыз. Биз чет элдик инвесторлордун келишин албетте кубаттайбыз. Маселен, Маздар компаниясынын Кыргызстанда иш жүргүзүү ниетин билдиргенине абдан кубанычтабыз. Мен ушул жерден Бириккен Улуттар Уюмунун климат боюнча ийгиликтүү өткөн COP28 конференциясына катышкандыгымды, анда Кыргызстан менен Маздар, Electricity, De France компанияларынын ортосунда 3,5 гигаватт көлөмүндөгү жашыл энергетика жаатында долбоорлорду ишке ашыруу боюнча 3 тараптуу меморандумга кол коюлгандыгын айта кетейин. Биз долбоордук кубаттуулугу 1,8 гигаватт болгон Камбарата 1 гэсин куруу боюнча долбоорду ишке ашырууга кириштик. Бүгүнкү күндө курулуш иштери кызуу уланууда. 53 чакан жана орто кестин курулушу, ошондой эле энергиянын кайра жаралуучу булактары тармагындагы долбоорлордо ишке ашырылууда. Транспорттук логистикалык потенциалды өнүктүрүү жана дүйнөлүк рынокко чыгуу максатында Азия өлкөлөрүн Борбор Азия аркылуу жакынкы чыгыш, Түштүк Азия, Африка жана Европа менен байланыштыра турган Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу долбоорун баштап жатабыз. Төртүнчүсү, калкка көрсөтүлүүчү мамлекеттик кызматтардын бардык системасын санариптештирүү. Акыркы 10 жыл ичинде ары чоң, ары эпсиз болуп келген мамлекеттик башкаруу системасы чечкиндүү чараларды көрүүгө муктаж эле. Биз мындай чечкиндүү чараларды санариптештирүү аркылуу жасай алдык. Электрондук ведомстволор аралык өз ара байланышуу системасы курулган түндүк улуттук долбоорун толук кандуу ишке киргиздик. Жыйынтыгы албетте бизди кубандырды. Натыйжада мамлекеттик башкаруунун эффективдүүлүгү кескин жогорулап, ведомстволор аралык координациялоо темпи тездеди. Мындан улам коррупциялык көрүнүштөр азайды. Муну менен эле токтоп калбастан, албетте чет өлкөлүк өнөктөштөрүбүздүн алдыңкы тажрыйбалары менен жетишкендиктерин кылдаттык менен иликтеп жатабыз. Учурдан пайдаланып, Эмираттын өкмөт акселераторлору программасына токтоло кетейин. Бул идея бизге абдан жаккан эле. Биздин өкмөт өткөн жылдын март айында бул долбоорго расмий түрдө старт берген. Кыргызстанда ишке ашырылып жаткан бул программа оң натыйжаларды бере баштады. Эл арасынан да позитивдүү пикирлер айтылууда. Мамлекеттик кызматкерлерибиз Эмираттарда тиешелүү окуулардан өтүшкөн. 100 күндүн ичинде социалдык мүнөздөгү 3 милдетти аныктап ишке ашыралдык. Бул долбоордун ийгилигин белгилөө мен үчүн кубанычтуу болуп турат. Жакын арада эмираттык досторубуз менен бирге аталган программанын экинчи фазасын ишке ашырууга ниеттенип жатабыз.